Биринчи байлык ден соолук деп айтылат элибизде. Ал эми катуу ооруга кабылып, айла кеткенде санаага батып, сакаюунун жолун издегенден көрө эртелеп оорунун алдын ала билсек канчалык жеңил болоору айдан ачык. Бүгүнкү көрсөтүүбүздө адамдардын организмин эң жөнөкөй жол менен ыдарлай турган суусундуктардын автору, Кыргызстанда эле эмес, чет элдик жарандарга дагы пайдалуу кеңеш менен жардамын көрсөтүп келе жаткан Камшыбеков Анарбек Мыктыбекович менен кеңири баарлашкан элек. Сиз ушул суусундуктардын чыгарып көп жылдан бери эл ичинде бир жакшы бир пикирлер айтылып келатат. Ушул боюнча түшүндүрмө берсеңиз. Хорошо. Түшүндүрүп берейин. Бул концентратталган сергитүүчү алкоголь суусундуктар деп биз тамак аш институтунан сертификаттап чыгарганбыз. Бул суусундуктардын мынакей сертификаттары бул немеде тасмада турат. Кыргыз стандарттан мунун стандартын алганбыз. Ошону бул адамзат ичип колдонгонго уруксаттары, анан кийин муну производить этип чыгарганга научно-исследовательский институттан элимиздө институтунан тастыктап, анан сертификаттарды алып, муну чыгарып атабыз. Бул Кыргыз стандарттын сертификатын болсо жалаң биздин Кыргызстанда эмес, азыр Казакстандын стандартынан, Россиянын стандартынан, Европанын стандартынан регистрациядан өткүзгөнбүз. Бул көп жылдан бери иштеп атат. Мынакей Агропрод Экспо деген 14-жылы болгон бир неме болгон, как раз ошондон берилген дипломдор турат. Бул деген чет өлкөгө көп чыгарган продукциянын негизинде берилген немелер, дипломдор. Анан эми бул суусундуктун бул адам баласына биринчи колдонуу ыкмаларын, анан кийин жайынчакын анан действияларын түшүндүрүп кетейин. Бул күч мындай жарым литрлик бутылкаларда дайындалган. Мисалы мына А1. Бул А1дин составында болсо гумин кислоталарынан, гуминовый веществодан вытяжка кылып алынган составында 25 микро-макроэлементтен турган био-нано частицадагы өтө майдаланган частицалар. Молекулярный уровеньде айтканда бир 20 000 эзе майдаланган молекуланын частицалары бар. 25 микро-макроэлементтин. Мындай тагыраак айтканда гумин кислотасынан фульфовый кислоталарды привлекать этип, фульфовый кислоталар чыгарып атабыз. Азыр мынакей Американын Академия наукунда, Россиянын Академия науктарында лабораториялардан өткүзүп, азыр ушундай математический данныйларды берип жатат. Азыр мына А1дин составындагы 1 граммында 25 тетратриллион энергия бар. Например, биздин адамдын организминде bir 200 триллион клетка болсо, 200 триллион клеткага бере турган воздействиялары мунун составында мындай воздействиялары бар да. Антибактериальный, протекторный, фунгицидный, ингибиторный действиялары бар. И как биополимерный соединенияда турат. Анан кийин дагы мунун абдан жакшы эффективный нерсеси как адсорбент биопротекторный действиясы бар. Бул биопротекторный действиясы дегенде бул адамдын клеткасында жанагындай азыр свободный радикалдар деп коет. Свободный радикалдарды организмден выводить этип клеткадан ташып чыгарып кете турган функциялары бар. Анткени как адсорбент, биопротектор деген ошол. Буну биз Россиянын атомный промышленность лабораториясында доказать эткен документтерибиз бар. Буларды болсо мындай да цезийге, стронцийге, уранга эксперимент жасаганбыз. Жанагы ошол лабораторный условияда, мисалы, тяжелый металлды
где-то bunun жанагы 1 грамм частицасында сууга аралаштырылган формасындагы 1 литр суу где-то 100 грамм тяжелый металдын иондорун өзүнө алып иштетип кете турган действиялар бар да. Анткени бул жанагы сульфовый кислота деген ушунчалык өзү майда частица болгондуктан жанагы адамдын клеткасында могу аш болбогон заттардын барысы, мисалы адам баласынын денесинде 12 система бар да. Ошол 12 системада биринчи система желудочно-кишечная система деп коет. Желудочно-кишечный система калган 11 системаны тамак аш менен обеспечить турат. Ал тамак аштын баарысын, аш болгон тамак аштын баарысын клеткага жеткизе турган кровеносно-сосудистая система деген бар. Анан дальше кете берет. Лимфосистема, иммунная система, костно-мышечная система болуп турупчу. Ошондо бул первоначальный адамдын организминде оорудун пайда болуп, жанагы азыр ооруга кирип кетип атпайлыбы? Оорунун пайда болуп атканынын баарысы биринчи адамдын организминде тамакты туура эмес тамактанып, анан кийин тамакты аш кыла турган адамдын ич агарында, желудочно-кишечный трактта несколько триллион кишечный палочкалар жашайт. Ошол кишечный палочкалар пищевой волокнаны переработка кылып туруп, канга өткүзүп, кандын курамын өткүзүп берсе, анан кандын курамы менен ар бир клеткаларга ташылат да. Как раз гемоглобиндин составында белок менен железанын соединениясы как раз адамдын клеткасына баргандан кийин ошол клеткада ич агарында туура аш болгон, ич агарынга чейин тамак аш туура дайындалса, тамак ашка чейин сельско хозяйствода өскөн малбы, чөп чарбы, ошол жерде бир химикаттар аралашпай, бир экологически таза бышкан продукция болсо, ошолордон зависит этет да, адамдын ич агарындагы аш болушу дагы. Андан кийин дагы бир нерсеси бар, жанагы медицинский вмешательстволор аралашып кеткенде, ошол жанагы биздин ич агарыбыздагы кишечный палочкалар химикаттарды переработка кыла албайт да. Анткени адам баласы гетеротрофный организм да. Анан ошол жанагы ич агарыбыздагы тамак аш ташкыла турган бактерияларды жанагы биз медицинада ооруду өлтүрөбүз деп таблеткаларды ичкенде, химикатты ичкенде, ал химикат болсо кишечниктеги палочкаларды өлтүрүп салат да. Ал ооруду өлтүрүп пайда келтиргени менен силерге өтө чоң зыян келтирет да, ар бир ичилген таблетка. Жөнөкөй эле бир аспиринби, дарыларды ичип атпайсыңар, даже химикат да. Ал химикаттын бүт барысы силердин жанагы кишечный палочкаларды өлтүрөт. Кишечный палочкалар өлгөндөн кийин болду. Бир аз тамактан отравление болуп калышыңар мүмкүн. Анткени ал тамак ашты витаминный комплекске, ферментке, аминокислотторго айландырып кандын составына бере турган бактерияларды майып кылып коесуңар да. Ошон үчүн бул дары дармекти колдон келсе вообще ичпей эле коюш керек да. Андан көрө бул оорудан кутулам десеңер, бул жерде көп сөздүн деле кереги жок. Адамдын организминдеги кислотно-щелочный баланс деле ордунап келсең, медицинанын жанагы диагноздардын барысы өзү эле биздин организмибизди покидать этип өстөрүп эле чыгып кетет. Аны дары менен биздин организмибизди өлтүрүп, ал дары менен чыланып өлгөндүн барысы иммунитетибизди өлтүрөт. Иммунитет кеткенден кийин уже адамдын ден соолугу болбойт. Ошон үчүн бул кийинки сусундуктар жөнүндө айтсаңыз. Анан кийин ошол менен биринчи номердеги препаратыбыздын воздействияларын айтып кеттим да. Бул деген как питание катары эле адамдын организмине мындай да, жеп аткан, ичип аткан нерсенин баарысы бул клеткага, как клеткадан биздин митохондрияларда ток чыгат да. Ошол ток болсо жанагы белоктун распадтарынан чыгат да. Мисалы белок ашказанда эгер эрисе, микро-макроэлементке айланса, ашказандан канга микро-макроэлемент болуп, фермент болуп всасывается этилет. Микроэлементтер плюсовой зарядда болот, макроэлементтер минусовой зарядда болот, электрондор. Ошон үчүн жанагы энергиянын булагы как белок болуп кетет да. Анан көбүнчө биздин адамдын организминде
муногул агайдиндин составындагы ферменттерге жеткизе албайт. Тамакты туура эмес жегендиктен, туура эмес дайындагандан же жана сельское хозяйство бузулуп кеткенден адамда жанагы канында оорулар пайда болот. Анткени бул жерде эми аны анан кийин түшүндүрөйүн. Башында булардын немесин воздействиен булардын баарын айтып кетпесем, мындай да адамдарга түшүнүксүз болуп калат. Ошон үчүн апшырына түшүндүрүп атам. Муногул мисалы дагы схеманы берип койсоң. Мисалы муногул жерде схемада адам баласы 3 нерсе менен питаться этет да: углевод, белок, жир менен. Мисалы белок деген ашказанда туз кислотасында эриш керек. Егер туз кислотасында ерибесе, белок, мисалы ет, туз кислотасында ерибесе, муногул боордо, например, бүт муногу ич агарындан аш болгон заттардын баарысы бияка келип туруп, бул жерден муногу портальный вена менен келип туруп, через боор аркылуу мындай синтезделип туруп, анан мындай кетет. Могу жерде боордо мояктан келген кан синтезделиши үчүн мояктагы белок обязательно туз кислотасында ерип, микро-макро элементке, ферменттерге айланып, ошол ферменттер всасывать этип, бул жерде 500 биохимический процесске катышат. Ушул бир жердеги 500 биохимический процесске катышканда, могул жакта адамдардын баарысы эле белокту аш кылып жей албайт. Мунун причиналары өтө көп. Жөн эле, мисалы, вовремя еды, эт жеп атканда, жөн эле сууду аралаштырып, же жанагындай бир компотту же чайды аралаштырып ичсеңер, могу жердеги пайда болгон туз кислотасын жок кылып саласыңар, сууду аралаштырып. А бу жердеги ашказанда белок аз туз кислотасында ерибей калса, бул жерге фермент поступать этпей калат. А постоянно ушундай тамактана берсеңер, болду, бул жакта бооруңар иштебей калат дагы, мояктагы ич агарындан синтезделип келген тамак аштын баары кандын курамынан через анастомоз бияктан циркуляцияга кеткенден кийин болду. Бул жерден уже медиктердин бир немесине түшөсүңөр да. Потому что бу жерден уже миллион жанагы диагноз пайда болот, потому что бу жерден кан синтезделбей эле кетсе. Ошон үчүн постоянно тамакты туура жебейт адамдар, тем более уже экологически бузулган, сельское хозяйство бузулган, приготовлениеде бузулган, еще жанагындай адептүүлүк тамакты жеүүнүн режимин деле түшүнбөйбүз. Биз особенно биздин эл. Ошон үчүн адамдардын жанагы оорудун көбөйүп атканын баары ошол. Анан кийин жанагы медицинский дары-дарметтерди коркпой ичебиз. Ошондон биякта уже тамак аш болбой калат. Эгер могул ашказандан белок аш болбой бул жака чыгып кетсе, уже бияктан букет болезньдер башталат. Жана сахарный диабет деген, постоянно бу жерден белокту аш кылбай жей берсеңер, белок бияка чыгат. А бул 12 эличегиде адамдын организмде жир расщепление болуш керек. Жирди расщепление кыла турган адамдын өтү, анан поджелудочный панкреатический соктон бул жерде жир расщепление болуп, анан жирдан инсулин пайда болуш керек. Эгер ушул ногул внутренний секрециялардын воздействиясы менен. А бияктан уже инсулин чыкпай калса, уже организмде мисалы азыр сахарный диабет деп алып эле сахарный диабеттен коркушуп атпайсыңарбы? А медицинада болсо сахарный диабет неизлечим деп койгон. Ал мисалы менин түшүнүгүмдө медицина бул сахарный диабеттин каяктан эмне пайда болуп атканын причинасын айтпай эле сахарный диабетти эле лечить этип атат. А сахарный диабетти кантип лечить этесиң, эгер бияктан белокту күндө туура эмес жеп атсаң? Причинасы эле ошол. Ошолордун ушулардын баарын түшүнүгүнүн негизинде муногул препараттарды ойлоп чыгарганда, мисалы мунун баарын ооруду айтып кетпесем, бул препарат жөнүндө эле сүйлөй берсем, азыр элдердин түшүнүгүндө мындай болот да, бул препарат эмне, медицинский препаратпы дейт. Жок, бул медицинский препарат эмес, десем уже элдер болсо бүт түшүнүгүндө только медицинаны жактап, медицинанын препараттарына бүт ушундай багыт берип койгон, даже биздин конституцияга чейин отуруп алган. А мунун баарын азыр момундай түшүндүрбөсөм, элге түшүнүк жетпейт. Эмнеге дегенде, бул жерден азыр мен медицинаны да камтып кетип атам, адамдын денесин да камтып кетип атам, муногул сууларды дагы заодно түшүндүрүп кетип атам. Муногул как раз муногул белоктон пайда болгон ферменттерди могул жерде мунун 1 граммында жанагы бир количественно точный цифра менен айта албайсың, жана бир
жарым кило 2 кило жеген еттинен пайда болгон ферменттерди мыногундан бир тамчысы мына боордогу 500 биохимический процессти фермент катары боорго баргандан кийин могу жерден портальный венада через боор синтезделип аткан уу заттардын баарын ишке ашырып, бу жерде ферменттин ролун аткарып, бу жерден канды синтездеп, бияктагы кандын курамын нормализовать этип жүрөт да. Мунун составындагы. Казакстанда ич керек го эми? Муну инструкциясы бар. Инструкциясы менен эле колдонулат. Анын кыйынчылыгы жок, түшүнүктүү эле. Канча сууга аралашат, кантип эмне кылынат. Анан бул деген түшүндүңөр да, бул деген как ферментативный действие бергенде мынагу печендерде көбүнчө мынагу жанагы боор оорулардын барысы, мисалы медицинада доказать эткен жана диагноздардын барысы жировой гепатоз деп коет. Мен жировой гепатозду уже түшүнөм, потому что жировой гепатоз деген буяктан ич агарындан уу заттар бияка поступать эте берсе, болду, бу жерде обязательно токсиндерди синтездей албайт да. Тем более неорганиканы ичип атпайбы таблетка менен. Неорганиканы вообще эле боор синтездей албайт. А бияка келип туруп неорганический соединение бар, бу жерди перекрывать этип койсо, жировой гепатоз деген диагнозду коюп коет, болду. А кан болсо боорго кирбей эле через анастомоз циркуляция кеткенден болду. Могул жерде давлениеңер чыгат. Бу жерде давление чыгат, жана мен давлением бар, давление дейт, медицинада давление деген эмне экенин, давлениянын таблеткаларын ичирип эле канды суюлтуп, анан канды циркуляция кылып атат. А буяктан буяка фермент бермейинче боор синтездебейт. Боор синтездебесе болду, бу жерде давление чыгат, буякта болсо гемоглобиниң түшөт, давлениең түшөт буягында. Анан гемоглобиниң низкий деп эле канын басымын деп, анан бир какой-то таблеткаларды ичип жөн эле бир өздөрүн уулап эле жүрүп атат. Түшүнүгү жок адамдар менин түшүнүгүмдөчү. Почему что бул гемоглобин пайда болуш үчүн бул жерде 500 биохимический синтезден өтүш керек бу жерденчи. А бул жерде 500 биохимический синтез болуш үчүн момундай препараттар керек. В готовом виде, мисалы тамактын астында ичкенде уже бооруңар, ичкен жеген тамагыңарды уже жанагынтип боору цирроз болуп калган адамдар, жанагындай бир гепатит формалары менен ооруган диагноздагы адамдар жанагы bundan аягып кетип аткандардын себеби ошол. Потому что бул деген готовый фермент болуп туруп, барып туруп боорду иштетип жүрүп атат. Буякта канды синтездеп жүрүп атат. А бу жерде давление чыкканда, муну кан тамырдын ичиндеги 98% суу болот. Суу брюшный отделге чыгып кетет дагы. Буякта жалаң тромбомассалар калат. Анан жана холестериновый бляшки, анан тиги бу деп медицинада көп нерселерди научный доказать этип атпайбы. Анын баарысы бул жердеги эле жанагы создаваться этилген давлениядан пайда болгон кандын составындагы тромбоциттер калып калат дагы. Тромба бул жактан оторваться этип кетсе, биринчи очередь жүрөккө барып тыгылат. Жүрөктүн клапандарына, жүрөктүн кан тамырларына жана жүрөк ооруларды пайда кылып аткан ошол. Мисалы жүрөк ооруду аяктырыш үчүн адам баласы эч убакта таблетка менен жүрөктү аяктыра албайсың да. Жүрөктү операция кылуу жолу менен аяктыра албайсың да. Жүрөктү аяктырыш үчүн адам баласы ич агарынды тазалаш керек биринчи очередь. Ошон үчүн любой оорудун башталышы ич агарындан башталып атпайбы. Ошон үчүн бул ооруду аяктырабыз десеңер, бул медицинага далбастап чуркап, анан медицинский жанагы химикаттарды ичип, оору деген эмне? Оору деген мынагу ич агарынын ичиндеги эле абанын составында бактерияларды анализден алып эле силерге диагнозду доказать этип атпайбы? Ал диагнозду кубалап аяктыра албайсыңар да, потому что бу жерде кислотность бузулгандан кийин болду. Бул денеңер ооруга питательный вещество болуп калат да. Питательный вещество болуп калгандан кийин болду, бул оору деген уже күчөйө берет да. Иммунитетиңерди болсо, лекарство ичкен сайын иммунитетиңер өлүп атат. Иммунитет өлгөндөн кийин бу жердеги вирус, бактериялар качып кеткен средада они только размножаются. Даже мындай өздөрү медиктер айтып калат го, бир сутканын ичинде жана патогенный микробтор 5 жашар баланын салмагындай өсүп кетет деп. Бир суткада. Ошо сыңары бир суткада өсүп кетет. Ошон үчүн бул жерди өсүп кетпеш үчүн мына препараттарды чыгарган. Мына 2 препарат. Бул желудочный кишечный трактты жууп тазалап кете турган эле препарат мына А2 менен А3. И бунун составында дагы сульфовый кислоталар бар. Бул сульфовый кислоталардын воздействиясы, мисалы жанагындай ич агарынын ичиндеги поврежденный жанагы ылжырап, эзилип кеткен жанагындай
жара пайда болгон ички органдарда жанагы окислительный бродительный процесстен ошолорду бир тез арада регенерация кылып туруп тазалап кайта клетканын ордуна калыбына келтирип кете турган функциялары бар да. Ошон үчүн бул жана адамдар оорулардан аягып кетип аткан ошол да. Ошон үчүн бул препараттарды мен организмди тазалаш үчүн эле чыгаргам, бул дарыланыш үчүн эмес. Бул деген жөн эле бир бир коробка бир айга жетет. Бир ай тазалансаңар, бир айда ич агардыңар тазаланып кетет. Ич агарын тазаланып кеткенден кийин болду, бияктан туура тамактанып эле жана дары дарметти ичпесеңер, калган ички органдардын өзүнүн функциясы бар. Мындай окислительный восстановительный процесси болот да. Мисалы сөөктүн клеткалары бир 90 күндө, кандын клеткалары бир 140 күндө барып туруп кайта обновиться этет да. Ошол периоддо организмди принудительно тазалап, мынагул ич агарындарды дагы скопленияларды чыгарып жардам берип турсаңар, болду, организм восстановлениеге кетип калып атат. Анан жанагындай өлүмгө дуушар болуп, жанагындай состоянияга жетип калгандардын баарысы тупо химикаттарды ичип, муну ич агарындагы бүт болгон бактериялардын баарын жок кылып, клеткага болсо питание жетпей калган, бул ич агардын иштебей калгандан кийин болду да, калган 11 системага питание жетпей калат да. Анан ал что угодно можно, какой хочешь болезньди выявить этсең боло берет да. Мисалы медицинский наукага кирип алсаңар, ошол. Ошондо бул сиздин суусундукту ичип жыйынтык алгандар абдан көп экен. Ооба, көп. Кыргызстанда эмес, чет жактарда дагы. Көп. Казакстанда, Өзбекстанда, Тажикстанда, бүт Кытайда, Аравияда, Европада, мисалы Болгарияда, Турцияда, көп эле жерлерде. Бул эки препарат болсо мындай. Мына А2 дегени бир айда, бир айда 3 эле жолу колдонулат. Мунун функциясы мындай. Буга 1 литр суу аралашат дагы, 3кө бөлүнүп коет дагы. Но А1ди колдонуп баштагандан кийин 10 күндөн кийин 10-чу күнү ач карын ичилет. Муну ичкенде организмде эмне воздействие болот, ошону түшүндүрүп кетейин. Жол болсо бул бутылкадагы сууларды организмди тазалайт дегенде эле адамдардын ар кандай түшүнүктө, еще медицина вообще башка түшүнүктөрдү берет, адамдар түшүнүксүз болуп калат. Бул препараттын составында органический кислоталар бар. Гумин кислотасы бар, фульфовый кислоталар бар, гуминомилановый кислоталар бар. Бунун составында туздар бар. Например, калий, натрийдин туздары бар. Ошолордун воздействиясында буну ичкенден кийин муну жанагы 1 литр сууга аралаштырып туруп, мунун жарым литрин 10-чу күнү эртең менен ач карын ичилет. Муну ичкенден кийин 1 сааттан кийин бүт ич агарынын ичиндеги болгон шлакты, жанагындай бир паразиттерди, жана ооруларды бүт барысын организмден выводить этип алып чыгат. Мунун алып чыкканын себеби моундай. Биздин организмде лимфосистема деген бар. Лимфосистема болсо суудун жанагы түртүлүү күчү 400 атмосферный давлениеда, эгер суудун кычкылдуулугу 7,43 болсо, внутримолекулярный давлениясы покойдон чыкканда 400 атмосферный давлениеда болот дагы. Суу лимфосистема менен бутуңардан өйдөгөсдөй өзү эле көтөрүлө берет. Булчуңдарыңар иштегенде эле суу покойдон чыкканда болду. Суудун насосу эчтеке жок. Ал лимфосистемаңардын баарын жууп тазалап, ушу суудун давлениясы менен бүт суудун составындагы жана клеткадан чыккан выбростун барысы бүт бияка каловый массага айланып, бияка ич агарынга түшүп, ушу ич агарынды дагы мындай түртүп туалетке чыгарып атканын себеби дагы ошол жана денеңердеги суудун давлениясы менен болот. Ошол суудун давлениясы нормальный болсо, запор болбойсуңар, эчтеке болбойсуңар, түртүп чыгарып турат. А эгер мунул препаратты ичкенде, ошол денедеги лимфосистемадагы жанагы забиваться этилип калган каналдардын баарын бул ич агарындын ичинен мындай менен өтүп баратканда, бул ич агарында спазма пайда болот. Жанагы мынтип коет, натрий калиевый насос деп коет. Клеткада калий киргенде натрий чыгат, натрий киргенде калий кирет, чыгат. Ошондой неме болгондо внутренний
жанагы мындай болот, астматический давление деп коет. Астматический давление болуп туруп ич агарынга оңдайынан всасывать этип тартканда лимфа системадагы бүт грязьтин барысы сууду соруп, ич агарынга сууду соргондо, суу ич агарынга өткөндө мына каналдардагы грязьтин барысы ич агарынга түшөт. Ал анткени баягы ылдый жактан суудун давлениясы менен тебе албай аткан состоянияда бул жактан вспомогательный болот да муну ичкенде. И еще мына кан айлануу системада ич агарындан аш болгон аминокислот, витамин, ферменттердин баары могу портальный венага сорулуп атпайбы, көрбөйсүңөр мына каналдарды. Ушул каналдардын баарысын мына суу обратный всасывание кылганда бияка кетпей аткан грязьтин баарысы аркага тартылып келип туруп ич агарынга түшөт дагы, ич агарындан 1 сааттан кийин ич өтүп кетет. Денедеги суу ич агарынга түшкөндөн кийин болду, ич агарынын баарын жууп, ич агарындан бияктагы сыртка чыкпай аткан заттардын баарысын түртүп туруп ичиңерди алып бүт ич агарыңар бошалып калат да. Ошондо бүт кан айлануу системаңар да тазаланып атат, лимфа системаңар да тазаланып атат, бүт баары выбростун баары тазаланып кетип атат да. Тазаланып кеткенден кийин мунун артынан муну гумин кислотасынан 50 грамм алып туруп 2,5 литр сууга аралаштырып туруп буну аркасынан туалеттен чыккандан кийин 500 граммдан жана 2,5 литрди 500 граммдан иче бересиңер. Оозуңардан ичкенде эле болду. Жанагы бүт мына свинтерлердин баары, мына каналдардын баары, денедеги суудун давлениясы да уже каналдар ачылып калгандан кийин буяктагы суу ич агарындан өткөндө тияктагы насос болуп туруп тигилердин баарын тартып, жанагы каналдагы грязьтин баарысы ич агарынга түшүп, ич агарынын ичиндеги шлак-блактын баары тазаланып, организм тазалана берет. Жанагы көп жылдан бери хронический болезньдер ооруп аткандардын баарысы мына жалаң эле ич агарынын системасы эле забиваться этилбейт. Бүт мына кан айлануу системасы жана лимфа системаларынын бүт каналдардын баары забиваться этип калгандан кийин жанагы клеткаларга питание жетпей, анан кийин жанагы клеткалар страдайт этип өлүп, жанагындай хронический болезньдерге попадать этип атканыңар ошода. Ошон үчүн бул жерден силер мындай кылгыла да, ооруга көңүл бурбай элечи, любой эле организмиңерди состояниясын орунап келсеңер, ал оору өзү эле аягат. Мисалы мына мен бир 20 жылдан да ашып кетти практикамда канча бир 100 миң деген адамдарды колумдан өткүздүм, өз көз алдымда жана бир 2 сааттайын каза болот, 3 сааттайын каза болот деп тиги медиктердин койгон заключенияларын, например, доктордун алы жетпей калды дегендер. Доктордун алы жетпей калды дегендерди мына азыр кааласаңар ар биринин адресин берем, үйүнөн барып туруп интервьюлерди алыңыз, өздөрү түшүндүрүп, өздөрү айтып берет. Мына жашашып атат 10 жылдан бери, 20 жылдан бери, канчадан бери мен берге келгенде даже моундай пациенттерим бар, даже адрестери бүт бар. 2 сааттайын каза болот деген бир 80-деги кемпирди алып келишти. Больницадан чыгарышып. Диагноздары болсо өтө тяжелый, карцинома желудка, карцинома поджелудочной железа менен. И состояниясы болсо действительно бир 1 саат, 2 саатта үзүлөйүн деген состоянияда. Азыр канча жыл өттү, бир 5-6 жыл өттү, нормально эле жашап атат. Тазалап, кайта бүт диагноздардын баарынан кутулган. Печень, ич агарын бүт текшертти. Анан бүт барып текшерттим, ал жакта жок экен, ошо почкага видимо жаңы эле отурса керек да. Анан ошо мен ыйлап ошол жакта анализ тапшырып жүргөм да. Анализ тапшырып жүрсөм эле бир эже жол болуп калды. Ал да анализ тапшырып жүрүптүр. Раматтык эже көзү өтүп кетти, бирок ал кичи анан мен ыйлап эле, мен өлөт экенмин эже, почкада мен эхнокок бар экен деп эле аябай ушунчалык анан айтсам эле ошол аннотациясы бар экен жанында как раз эле. Муну окучу, мен деген алып ичтим жаңы эле. Бул деген көп ооруга жакшы экен. Каныңды тазалайт экен, балким помогать этет. Мякта жазылып жүрөт, туберкулездин палочкаларын жок кылып атат. Балким возможно эжеден аннотациясын алып эле тетиги ошол жерден отуруп эле таксиге силерге барып чыгып элечи. Барсам сиз өзүңүз үйдө экенсиз. Анан кирип барып эле мен эхнокок айгабы десем эле эрунда дедиңер да, аябай мен мындай бир ишеним пайда болду. Анан деген окуганда 15 күн ичкиле дедиңер, 15-20 күн. 15-20 күнгө чейин мен результат мен өлүп кетем го, чыдабайм дедим да. Андан тездетип ичсем болобу десем, мейли анда через день кылбай эле, каждый день кылып бүтүргүлө мен 10 күндүн ичинде ичтим. Анан силер айттыңар кайра
ичип бүткөндөн кийин бирок 10 күн күткөн, потому что жана эхнокок өлгөндөн кийин дагы токсиндери кайра анализ тапшырганда чыгыш ыктымал депчи. Анан деген ошо 10 күн да күтүп алган жокмун, 8 күн. Тим эле чыдап айтам да, эмне болуп депчи, переживать этип калдым да. Анан кайра ошол жерге эле барып күймөнгө барып тапшырсам, отрицательный чыкты. Анан тиги жерде бала баягы ыйлап барганын билген да. Анан эже кандайча 15-20 күндүн ичинде кайра отрицательный чыкты деп таң калып. Анан мен деген, может быть, мындай ошибочно эметпейби десем, жок дейт. Мен кайра деле барып повторно анализ тапшырайын деп, мен кайра повторно сразу тапшырдым да. Анан тиги эме кечинде алсам отрицательный. Ошондой ошо сизге ыраазылык билдирип коеюн дедим эле. Анан деген элдин баарын айтып, анан ошо жанагы эмеден айыгып кеткендер болду. 3-4 барган менден угуп алыпчы, ошолор мен эхнокок айыкты десем, алар жанагы эме экен. Жана жарач кайсыны? Экзема. Жок, ал эмес, экзема эмес. Псориаз. Псориаз. Анан ошо псориаз 2-3 мен билгенден айыкты. Вот один из моих пациентов, его диагноз, медицинский диагноз, это болезнь Бехтерева. Болезнь Бехтерева. Пусть он сам расскажет. Здравствуйте. Здравствуйте. 20 лет меня болезнь эта душила. Вот, какие только лекарства мне не назначали по этому поводу, легче не становилось. Волей случая мне встретился на жизненном пути доктор Анарбек. Все, он мне посмотрел и предложил его лекарства. Препараты его. Я сначала сомневался, потому что старой школы, скажем, веры в чудеса нету. Вот. Потом меня придавило. Долго он у меня стоял препарат, потом меня придавило, сбило с ног, все, медицина определила, не выжил. Ну и куда деваться, я так подумал, буду это лекарство принимать. Начал принимать препараты, все, и через 3 месяца я встал. Сейчас вот снова двигаюсь, нормально себя чувствую, даже не пью лекарство, которое мне было прописано, я пил 20 лет это лекарство. Вот улучшение налицо. Вот я лежал, вот теперь видите, я уже на машине езжу на машине. А так и ходить не мог. Я почти приехал на да. Так что препарат работает, хороший препарат и работает. Это очистка организма. Да, значит, то, что когда принимаешь его и подташнивает, и температура, и усиливается болевой синдром, это нормальное явление. Все, это называется восстановительный кризис, когда у человека восстанавливается клетка на клеточном уровне. Головной мозг попадает в непонятку и начинает вырабатывать всякие ненужные гормоны. Просто человек сам усиливает этого. И вот тогда вы как будто болеете. А на самом деле это не болезнь, это уже восстановительная реакция. Вот представьте себе несколько миллиард клеток, которые уже тонус восстановился. Это тонизирующий напиток для очистки организма. Где-то в течение месяца, вот это, скажем, непонятное такое сложное обострение, а потом легче. Такое у всех пациентов вот да, такое. Да. Потому что у кого уже нарушен обмен веществ, а когда восстанавливается, в это время человек в такую непонятку попадает. Я уже сделал 3 цикла, 3 курса прошел. Все, ощущения реальные, мне лучше. Вот, видите меня, вот я уже дышу, двигаюсь, даже на машине поехал. Все, вот руки двигаются, все. Да, вот я встаю, вот, сажусь, а так я лежал в койке, я не двигался. Сколько лет это продлилось у вас? Сколько лет уже? 20 лет. 20 лет, да? Вот, острое, последние где-то 2 года, острое обострение, я все хуже. А сейчас я реально слышу, что мне легче. Вот. Еще какие ощущения? Глаз, например, слух. Восстановилось, нет? Да. Вкусовые качества вернулись. Глазами нормально газету читаю.
Вот организм очистился. Вестибулярный Вот аппарат смотрите, вернулся. человек, когда лечится, вы же отравляете клетку. Вот, а мы очищаем клетку и восстанавливаем. Поэтому у вас все восстанавливается. А лечением вы травите организм. Это так. Лекарства в тех количествах и дозах, которые мне были прописаны, которые я сколько принимал, раз в полгода капельницы делал, промывался, потому что тошнило, худел и так далее. Сейчас у меня считаем, я больше чем полгода прошло с обострением все это. У меня сейчас даже вес набирается. Я себя чувствую лучше, все. Перестали опухать руки. У меня были вот такие руки толстые, блядь. Колени опухали, все это. Вот. У кого Бехтерева, значит, можно восстановить, да? Да, Вы убеждены? Да, я на собственном опыте я убежден, что Бехтерева болезнь, которую определяли и определяют как неизлечимая, все, которая все хуже, хуже и хуже. Вот мне на данном этапе лучше, пожалуйста. Диагноз менен кайрыла турган болсоңор, мен уже бул диагнозду да изучать этип бүттүм. Медицинаны да вдоль поперек уже окуп, түшүнүп, ар бир диагноздун эмнеликтен ошол диагноз пайда болорун, аны кантип аяктырып кое тургандардын баарын медицинага доказать эте албайм, анан бирок өзүмдүн деңгээлимде белгилүү. Үчүнчү продукция болсо, бул деле бунун функциясы буга 2,5 литр суу аралаштырылат. Bir 3 литровый банкага жасайсыңар үйдө. Анан кийин бул препаратты ичкенден баштап, бунун функциясы мынау жоон ичегини тазалай турган. Ушул эле мынау айтылып кеткен А2-нын эле функциясында эле функциялар болот. Болгондо 200 граммдан мынау жоон ичегини тазалайсыңар. Основной бул адамдын жоон ичегинде проблеманын баары. Потому что бул жанагы bir үйдөгү печка болсо, печканын выхлопной трубасы ушу адамдын мынау жоон ичегиси болот да. Бүт мынау жеген ичкен жанагы организмдеги бүт клеткадан күйүп чыккан выбростун бүт барысы лимфосистема менен келип ич агарынга келип коюлат. Бияка ич агарындан бияктан туалетке бок болуп кетиш керек да. Ошонун баарысы могу жакта бүт каналдардын баарысы бул жерден эки функцияны аткарат да. Жеген ичкен тамагыңар канга всасывать этилип кетет. А лимфосистемадан болсо клеткадан отработанный нерсенин бар кайта келтирип муногу ич агарыңа келип түшөт да. Эки функцияны аткарып атат да. Ошондо жанагы бул жерден эки функция бири-бирине аралашып калгандан кийин жанагы вовремя туалетке бара албай калсаңар эле болду, проблемаңар башталат да. Ошон үчүн бул жерде мынау жоон ичегини тазалай турган, жоон ичегиден мынау кан айлануу системасына мынау бооруңардан өтпөй аткан канды мына жердеги тромбомассалардын баарын обратный всасывание жүрөт. Бул бияктан 200 граммдан клизма жасайсыңар черезден. Ар бир клизма жасаганда могу жерден астматический давление менен муну кан айлануу системасындагы бүт тромбалар, маяктагы шлактарды, маяктагы жанагы ичкен медицинский дары-дармектерди, химикаттардын өтпөгөн, боордон өтпөгөн заттардын барысын бул клизма жасаганда обратно тартып алат дагы бүт маяктагы выбростун баары ич агарынга түшөт, ич агардан туалетке кетет. Bir 10 мүнөттөн кийин эме болот. Ич агарынын арада жана астматический давление менен толгондон, ич агарынга толгондон кийин ич агарын туалетке выброс кылып салат болду. Ошентип, потому что бул функцияны мындай кыласыңар. Муну А2, бундан бул А1, А2, А3 деп атпайлыбы? А2-ны буну 5 күн колдонгондон кийин анан муну колдонбосоңор, бунун функциясы мына жоон ичегидеги грязьти түртүп чыга албай калат дагы, жанагы ичиңерди ала турган процесс болбой калышы мүмкүн да. Ошон үчүн буну менен 5 жолу клизма кылынгандан кийин, анан кийин мына 10-чу күнү А2 ичилет да. А2 менен общий оозуңардан немеге чейин бүт тазалап кетет. Бул А2-нын функциялары мына көк боорду тазалайт, поджелудочный железаны тазалайт, өттүн немелерин баарын тазалайт, анткени бүт ич агарынга соединенный жерлердин баарын астматический давление менен соруп туруп, жанагы суудун өзүнүн давлениясы болбой калган үчүн иштебей аткан да суу. А бул болсо принудительно иштеп кетет да. Ошон үчүн бу жерде жана медицинский дары-дармекти ичиштин да кереги жок, эчтекени ичиштин кереги жок. Жөн эле адам баласы тазаланып койсо, анткени мына мен өзүмдүн практикамда көрүп атам. Мисалы мына мен 22 жылдан бери колдоном өзүмө.
Мына 22 жылдан бери бир да таблетка ичпейм, бир да жолу бир мындай бир серьезный болезнь менен ооруган жокмун. Мына канча жолу ичесиз? Эми мен муну мындай кылам, мен постоянно эле организмди кармап жүрөм. Мурда бир жылда бир 2 жолу иччим. Азыр болсо мындайга өтүп алгам. Полный курс ичпейм азыр. Если бир жанагындай азыр той томолокко барасың, же бирдеке барасың, организмде жанагындай болуп бир туура эмес тамактанып, көп тамактанып алсаң, уже организм аш кыла албай калса, уже бүттү, организмде башталат ооруларчы. Ошон үчүн сразу эле неме кылам азыр. Бул А1ден болсо мындай периодически эле ичип жүрө берем. Бул деген как жана аккумулятор сыяктуу да адамга энергия берет да. Ушуну деле болот экен. Бул А2 менен А2 болсо мындай периодически, когда уже ашказанымда, мына немелеримде аш болбой калды, уже организм өзүн не то сезип баштаганда эле эртең менен туруп эле бир сааттык процедура жасап болду, кайта бир күндө эмес, даже бир сааттан эле жана ооруп аткан состояниядан чыгасың, жапшашнап кылып каласың. Буну деле кезек периодически кылып коем. Жанагындай бир той томолокко барып, көп тамак жеп неметкенде жоон ичегилерди забиваться этип толуп калган, кезек бир периодически клизма кылып коем. Атак муну оору менен кайрылган адамдаргачы до выздоровления берип атам азыр. Мисалы, кыйналып ооругандар, мисалы мага азыр өтө тяжелый формада да келет да, мындай жүрөктөрүндө мындай 5 тыйындык тешиктери бар адамдар бар. Бүт мынаки медицинский доказательстволор бүт бар. Ошолорду без вмешательства лекарства могу менен эле тазалап отуруп эле бүт жүрөктөрүнүн баары жанагы порок сердцелар, жанагындай жүрөгүндө тешиги барлар жөн эле аягып атат. Жанагы туберкулездор, ракпы, жанагы давлениясы көтөрүлүп аткандар, жана сахарный диабеттер, мунун бүт барысы эгер мындай индивидуально, эгер оору менен кайрыла турган болсоңор, мындай да ар бир оорудун диагнозуңарды айтып келсеңер, ошол диагнозуңардын эмнеликтен ошол диагнозго попадать этип атканыңарды өзүңөргө түшүндүрүп, анан кийин организмиңерди тазалап эле, дары дармек бербей эле жөн эле аягасыңар. Анан аякканын өзүңөр эле билесиңер. Эми ал аякканда эле мындай болуп атат азырчы. Менден аягып алып, адамдар кайта медицинага барып алып, кайта оорушуп атат. Неге дегенде медицинага барып эле жөн эле обследованиеден өткөндө эле жөн эле барып мындай жөнөкөй эле сезилип атпайбы силергечи? Рентгенден өтсөңөр, несколько миллиард деген клеткаларыңар рентгенден өткөндө өлүп атасыңар. А организмдеги скопление мертвых клеток это и есть рак, например, менин түшүнүгүмдө. Жыл болсо ички органдарыңардын баары бүт кан айлануу системаңар, лимфа системаңар забиваться этилип атат өлгөн клеткалар менен. Иммунитетиңер жабыркап атат өлгөн клеткаларды организмден чыгара албай. Тем более адамдын өзүнүн эле родной эле өлгөн клеткаларын химикат менен өлтүрүп салсаңар, уже иммунитетиңер аны чыгара албай атпайбы организмдерден? Неге дегенде химикатты антителаларыңарды өлүп калып атпайбы, иммунный клеткаларыңарды өлүп калып атпайбы? Ошон үчүн билбейм, эми мындай туура түшүнүктүү болгула да, бир медицинаны бир жаманатты кылып аткан жерим жок. Бул медицинанын кылып аткандары, мисалы химикат менен ооруду медицинага жетпей эле адам өзүн өзү таза тамактанып, тазалап. Мына мен мындай практикада айтсам болот. Мисалы мен семьямда биз медицинага кайрылбайбыз, биз барбайбыз. Мен медицина менен билбейм эч кандай. Өзүн өзү ден соолук сактаса болот. Ден соолугум нормальный болсо эмне алам мен медицинага барыпчы? Демек туура тамактануу, туура тамактаныш керек. Адам баласынын ооруп калганы бир эле күндө ооруп калат. Негенде бир жолу эле туура эмес тамактансаң, тамакты көп жеп алсаң деле ооруп каласың. Тамак аш болбой калса эле болду. Жанагы абанын составында вирус, бактерия, грибок аш болбогон тамак ашка келет. Сийдигиңен, каныңан, богуңан анализ алсаң болду, оору чыгат. Ал оорунун баарын илимге айландырып, доктурлар айландырып койгон. Болду, ооруйсуңар. Эми сөзүбүздүн соңунда сиз ошол дарегиңизди, телефондоруңузду айтсаңыз, сизге ошо кайтылып, кеңеш алып, ушул антип алсаңыз дегендер. Дарегим болсо, ушул могул жерде фирмамдын ошол офиси, анан кийин мен болсо тиги адамдарды лечить эткенге немем жок.
Кеңешиңизди берет Укугум жок. Келген адамдарга кеңешимди берем. Кеңешимди берип, анан организмин адам баласы ошол мага келген адамдар эгер түшүнсө эле аягат. Түшүнбөгөндөр тазаланат, анан кайта эле барып химикаттарды ичип алса, анда жөн эле менин репутациямды жок кылышат. Ой, муну колдонгонбуз, пайдасы жок. Мен атам колдонгон, атам каза болуп калган деп ар кандай да. Ошон үчүн мындай түшүнүктүү болуш керек адам дегенчи. Абдан кызыктуу, түшүнүктүү кылып чечмелеп айтып бердиңиз. Телефон номериңизди дагы айтып койсоңуз? Телефон номерим 0704 39 10 93. Ушуда WhatsApp'та бар. WhatsApp'ка деле чыксаңар болот. WhatsApp'тан сөзүп бересиз. WhatsApp'тан деле түшүндүрөм. Андан кийин менин немем бар, сайтым бар. www.anarbek.com немеде англис тилинде. anarbek.com anarbek.ru менен азыр иштебей жатат. Ал орустарга санкция киргизгенден кирбей иштебей калды. anarbek.com менен кирсеңер иштейт. Же болбосо био-нано технология деп кирсеңер деле ошо менин немелерим чыгат. Толук маалымат чыгат интернеттен. Анан ушул интернетте деле мындай жазылат. Бүт менден аяккан көп, мисалы диагноздар менен кызыксаңар, ушул ар кандай диагноздан аяккандар өздөрү интервью берип, видео тасмалары бар, мындай корреспонденттерге интервью берип жазгандары бар. Анан бул жерде ошол муну менен тазаланып атканда кандай процесстер болот, анан адам аягып атканда эмнелер болот, ошол ар бир жанагы берген интервьюда ошо жазылат. Кеңири маалымат бар. Бул жерде момундай дагы бизге бир каршы чыгып аткан, дагы мынтип аткан бир процесс бар бул жерде. Восстановительный кризис деп жазгам. Ошол немеде сайттан окусаңар болот. Бул восстановительный кризис деген момундай. Адамдын организминде на клеточном уровне клеткадагы жанагындай полумертвый клеткалар, жанагындай клетка засоренный клеткалар тазаланганда, бул клеткадан адамдын клеткасынан электр тогу чыгат. Митохондриялар электр тогун чыгарат, жана белоктун распадтарынан. Жана плюсовой, минусовой заряддар чыгат. Ошолор жанагындай клеткалар ичи забиваться этип, жанагындай белок полноценно күйбөй клеткалардын ичинде калып калган жанагы шлактар, жанагындай пыльцалар клетканы ооруга чалдыктырып салат дагы, анан клетка өлөт. Ошондо ошол клетканы на клеточном уровне тазалап кете турган мына адиндин составы ичиндеги жана свободный радикалдарды бүт барсын организмден энергияга айландырып клетканы как тазалап кетет. Ошо тазалап кеткенде на клеточном уровне адам баласы восстановлениеге кеткенде жанагындай восстановительный кризиске түшүп калат. Восстановительный кризис деген моундай да, адамдын денесинде бир 5 тело болот. Мисалы душадан бери көздөй келгенде голографический тело, плазменный тело, физический тело деп бар да. Ошол адамдын тиги жанагы тело разума деген бар. Ошол адамдын тело разумунда жанагы көп жыл ооруган адамдардын бүт оору ошол жерде мээде жазылып калат. Анан кийин клетка ооруп атат да, жанагы клетка стройдон чыккандан кийин жанагы грязь толуп калгандан кийин чирип клетка. Анан ошол клеткалар восстановление болуп кеткенде адамдын тело разумасы түшүнбөй калат да. Эчтекеден эчтеке дары ичпей, эчтекеден эчтеке жок эле восстановительный процесс моментально бир несколько миллиарддеген клеткаңар восстановление кетсе, жана тело разума бир түшүнүккө кирбей калат да. Анан кийин адам бир жаман состоянияга түшүп калат да. Ооруп аткандай состоянияга. Анткени анын тело разумунда только оору эле жазылып калган да. Анан ошол моментте медицинага кайрылсаңар, медиктер өздөрүнүн диагнозун коюп майып кылып коюшу да мүмкүн. Операция кылып, реанимацияга жаткызып, ошону эске алыш керек. Ошону обязательно эске алыш керек. Мага келген адамдарга мен бардыгына ошону түшүндүрөм. Эгер ошону биринчи заранее түшүнгөн адамдар андай ситуацияга түшпөйт. А эгер аны билбеген адамдар ошондой маалда кайра уланта бериш керек экен деп. Ошондой убалда жалуутся этпей эле
ал ооруп аткан состояние эмес, ал аягып аткан состоянияны өлүп бараткан состоянияга алмаштырышып алат да. Ошол обострение деген уже бул медицинский термин да, ошол туура эмес да. Ал обострение деген бул оору косколуп атат деген сөздү түшүндүрөт да. А бул жерде обострение эмес, бул наоборот на клеточном уровне клетка энергия чыгарып баштады да. Жанагындай полумертвый состоянияда энергия чыгарбай калган клеткаларың, бир миллиард деген клеткаларың сразу эле электр энергиясын чыгарып баштаса, жанагы бир генератор иштеп баштаса. Абдан тез таасир берет экен, э? Өтө тез таасир берет. Сизге чоң рахмат. Абдан кызыктуу маек бердиңиз. Чын каалайбыз. Жогоруда өзүңүздөргө болгондой ден соолукту сактап калуу үчүн эң биринчи жардам организмди тазалап, туура тамактануу менен күч кубат алуу башкы маселе. Бул боюнча жакындан жардам алууну каалагандар болсо, Бишкек шаарындагы Байтик Баатыр көчөсүнүн номер 4 дарегинде жайгашкан концентратталган сергитүүчү алкоголсуз даярдалган кереметтүү суусундуктардын автору Камчыбеков Анарбек Мыктыбековичтин кеңсесине кайрылып, кеңири маалымат алсаңыздар болот.